Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Үнүңүздү каттуураак чыгарыңызчы, телефонду тиштеп алып сүйлөсөңүз. Иә. Телефондон кыздар менен таанышып калып атабыз да, одноклассниктен. Бойдоксузбу сиз? Жок, бойдок эмесмин. Ого. Эмнеге таанышасыз анда? Өздөрү эле жаза беришет да. Эми жазса эле, мага деле келип алдап айтса эле ала береби баардыгын. Кызыксыз да сизчи. Кызык экенсиз го, бирөө келип эле өлдөсө өлө бересизби? Кызык экенсиз го сиз. Аялыңыз бар болсо, үйлөнгөнгө муктаж эмес болсоңуз, анда таанышып эмне кыласыз? Жөн эле кадимки жашоону жашай бериңиз да. Рахмат. Анан жанагы куна жин көзү сүзбөсө, бука жибин үзөбү деп, көзүң сүзсө эле жибин үзө бериш шарт эмес да, урматтуу бир тууганым. Ошол жип түзгөндүн өзүндө деле күнөөсү бар. Ошондуктан жибиңизди бекемирээк кармаңыз. Рахмат. Аллах ыраазы болсун.